Ассалому алейкум, урматтуу достор! Биз Кызыл Кыя унаа базарындабыз. Бүгүнкү күнгө жекшемби, 14 январь 2004 жыл. Сиздер менен портерлердин баасын тааныштырып өтөбүз. Бул российский портер, односкатный, 2009 жылы чыгарылган экен, баасы 580 миң сом. Абалы жакшы. Односкатный, наращкасы бар. Көрсөңүздөр болот. Портер 1, российский, бул дагы 2007 жылы чыгарылган, баасы 550 миң сом. Телефон номери көрсөтүлгөн. Көк түстө, наращкалары бар, односкатный. Жок, көрсөтүп атасыңбы? Hyundai Porter 1 автоунаасы, 2000 жылы чыгарылган, 2.5 объем, баасы 700 миң, вариант жок дейт. Телефон номери көрсөтүлгөн. Ак түстө, наращкалары менен. Двухскат. Машина базар. Портер 1 автоунаасы, 2001 жылы чыгарылган, 2.4 объем, вариант жок дейт. Телефон номерлери көрсөтүлгөн. Ассаламу алейкум. Баасы канча экен? 700. 700 миң, кеми бар. А документтери жайында? Ооба. Монитор коюп коюптур кошумчасына. Так, пробег 376 миң жүрүптүр. Наращкасы бар, двухскат, кошумча дөңгөлөктөрү дагы бар экен. Портер 226 Серидай, 2010 жылы чыгарылган, 2.5 объем, баасы 900 миң сом, вариант жок. Телефон номери 770 менен 52 00 40 дейт. Ак түстө Портер 2, спальные бар экен, наращкасы жок, двухскат. Кийинкиси Портер 1 автоунаасы, төрт цифралуу номерде экен, 2002 жылы чыгарылган, баасы 750 миң сом. Телефон номери көрсөтүлгөн. Так, спальные бар, салону жакшы, таза, наращкалары ордунда, краска болгон, двухскат. Жасалган экен. Портер 2 126 Серидай, 2006 жылкы, 2.5 объем, телефон номери жазылган, баасы 1 миллион сом, спальные бар, салону таза, спальные бар, пробег 314 миң километр жүрүптүр, наращкасы бар. Портер 2 автоунаасы. Hyundai Porter 1 автоунаасы сатылат экен, 2000 жылкы, 2.5 объем, баасы 680 миң сом. Спальная бар, салону таза, наращкалары тагылган, двухскат. Дыйкандар үчүн мынандай трактор сатууга коюлуптур. Комплектисинде ушуларды кошуп берет экен. Трактор. Азыр пресс подборщиги бар экен артында. Жаңы жыл болуп, токтоп калыптыр да доставкасы. Баасы 1 300 000 сом дейт. Телефон номери көрсөтүлгөн. Чалыңыздар. Атып эсептегенде 25. Сокосу, жөөк алгычы, пресс подборщиги үч комплектisi менен ошол 1 300 000 сом экен. Мына, достор, биз Кызыл Кыя унаа базарына кирген портерлердин баасы менен сиздерди тааныштырып өттүк. Башында айткандай, спринтер тарталы дегенбиз, бул жерде болгону эки, үч эле спринтер кириптир. Баалары 400 миңден 650 миңге чейин экен. Баары пассажирский. Состояниясы, абалы анча жакшы эмес экен. Ошондуктан тартпадык, достор. Мына ушу портерлердин баасы.